Камчыбек Ташиевди, УКМКнын чоңу, ошону да колдойбуз. Ошон үчүн баардыгыбыз Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевди колдойбузбу, жигиттер? Колдойбузбу? Булардан бөлөк эч кимдин бизге кереги жок. Ушулар бизге кам болуп, ушулар бизге башчы болуп, Кыргызстанды өнүктүрөт деп ишенебизби? Ишенебизби? Ар дайым биз ушуларды көздүн карагындай сактайбызбы? Кыргызстан тынч болсун, кыргыз мамлекети өнүгүп өсө берсин. Ошого биз Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровго көмөк көрсөтүп, салым кошобузбу? Кошобуз. Алла ыраазы болсун. Ушул жерде эл топтолгон, эл Жалал Абад областынын барып театрдын алдында топтолуп отурабыз. Мына МПшниктерге кайрылуу жасап коебуз: жөн жүргүлө, болду, ырыңар бүттү. Эми закондоштурбасак, биз, кыргыздын жигиттери чыгат, 40 чора чыгат. 40 чора чыгып барып, эсин кара койгондо гана өзүңөр көрөсүңөрбү. Токтоткула, Кыргызстанда тынччылык болсун. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев туура саясат кылып атат, ошол саясатын ишке ашыра берсин, биз ошолорду колдойбуз.